Саламатсыздар, келиңиздер. Баарыңызга ийгилигиңиз менен куттуктайбыз. Жалпы Ош элинин атынан, президенттин Ош облусунда барыбыз өкүлчүлүктүн атынан, жеке өзүмдүн атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Сербия мамлекетинде ийгилигиңиз, андан кийин Кытай Республикасында болгон Азия оюндарындагы ийгилигиңиз менен эл менен кошо болуп аттык. Ошого жараша ийгилик да болду. Анан эми бүгүн мынакей ошол экинчи ирет киргизбей атабыз, экөө тең ийгиликтин аркасы менен болуп атат. Биздин ушул жалпы спортсмендер үчүн ошо Олимпиада оюндарында дагы биз сизге терең ишенебиз, ийгилик жаратасыз деп. Агайдын астынан өтүп кетүүгө болбойт, э? Агай, устат, шакирт деген болот экен узунда. Келиңиз, эми так жолду машыктырып, даярдап жүргөн агайын белгилейлик жемге, э? Анан эми мынакей мен азыр дагы ак жол менен сүйлөшүп аттым. Жакшынакай жылуу сөздөрдү айтып атабыз кабинеттен дагы. Азыр дагы ушул жерден жакшы бир тилектерди айталык. Ак жол, ишиңе ийгилик болсун. Анан мына буга чейин ушул Сербия мамлекетинде дагы чоң ийгиликтерди жараттык. Андан кийин Кытай Республикасында Азия оюндарында дагы мына ушу кыргыз желегин бийиктикте желбиретип турдуң. Абдан сүйүнүп аттык. Анан эми болорку мына ошо Олимпиадасында дагы бир жакшы титулду аласың деген бүгүн терең ишенебиз. Кытайда өтүп аткан Азия оюндарын уттуңар. Бул чоң ийгилик. Эми силерди Франциядан медаль менен келишиңди, болгондо дагы биринчи алтын медаль менен келишиңди биз каалайбыз. Жакшылыктар болсун.